Дагы бир жолу ассаламу алейкум, урматтуу биздин Аалам Кабар YouTube баракчабыздын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, жалпы эле кадырман калайык журт, Өзбекстан, Казакстан, дүйнөнүн булуң бурчунан көрүп жаткан биздин мекендештер, дагы бир жолу мына ушул Ордол Ош шаарынан жагымдуу ысык салам айтабыз. Бүгүн 2023-жылдын 21-май күнү болуп калды. Мен сиздерге бул чыгарылышта, буюрса, мына ушул жол жээгиндеги унааларды бааларын колумдан келишинче билип берейин. Андыктан баарыңыздар колдоо иретинде бир бир лайк менен кирип келип, мына ушул чыгарылышыбызды аягына чейин көрүп койсоңуздар, буюрса, бизге аябай чоң колдоо болот. Эми болсо мен сиздерге мына ушул жол жээгиндеги мына ушул Королладан бул чыгарылышыбызды баштайбыз. Эгерде мен сиздерге, туугандар, баса белгилеп айта кетейин, биздин канал аркылуу өзүңүздөрдүн кандай нерсеңиздер болбосун сатууга чыгарсаңыздар болот. Астыдагы номерлер сиздердин кызматыңыздарда болот. Анда эмесе биз бисмилла деп ишибизди баштадык, туугандар. Мына ушул Королладан баштайлы. Баасыны сразу эле айтабыз: 490 000 сом суралыптыр. 2003-жылкы, 1.6. Байланыш номерин пауза кылып туруп, шашпай көрсөңүздөр болот. Сырт жагында бир аз иштер бар. Мына ушул жерлерде аз маз чийилген жерлери дагы бар экен. Тойота Королла, туугандар. Бул жерде мына Соната болуп калабы эле же кандай? Соната, а кечиресиздер, туугандар, Авента. Күн аябай катуу ысып атат, ошого баштар ордунда эмес, туура түшүнөсүздөр. Свежий деп жазып коюптур. 2017-жылкы, 0990 менен 94 44 18 деген. Экинчи номерди пауза кылып туруп көрүп алсаңыздар болот. Ака, бул сизденби? Салон жак жабык экен. Жол жээгиндеги кызыктуу болгон унаалар мынакей. Бул жерде Матис Өзбекстан турат, туугандар. 2009-жылы чыгарылган. Мынакей, туугандар, эки байланыш номери турат. Шашпай. Ланос дагы бар экен. Мына Ланос дагы баштайынчы. Ака, бунун баасы канча? 150? 2007 дейт. 72 менен 39 17 17. Я бул Королла баасы канча экен, ака? Канча? 590, 2004. 507 менен 73 80 73 деген ээсинин байланыш номери. Неге? Туугандар, бул жака жылап Аалам Кабар деген. Ал жерде сешка турат. Абалы жакшы экен. Куюлма дискалар менен экен. 99-жылы чыгарылган, 1.8. Мына көрүп турасыздарбы? Эки байланыш номери турат. Мен силерге жакындатып көрсөтүп берейин мынакей. Шашпай пауза кылып туруп көрсөңүздөр болот. Баасы жазылбаптыр. Мен силерге колумдан келишинче баасы бар, ээси бар унааларды тартып билип берейин. Мына серво дагы жол жээгинде турат. Серволарды да тартайынчы. Кара түстө, экинчи поколениясы. Баасы 800 000 деп жазып коюптур. Байланыш номери 0555 менен 65 01 30 деген ээсинин байланыш номери. Көрсөңүздөр болот. 2003. 2003 бү? Ушунда эми болсо бул жака жылабыз. Тико турат, Нексия. Ушуларды да мен силерге билейинчи. Ээси бар болсо, ээси бар унаалар тартайын. Мынау Нексияны канча сурап алыптыр? Ака, Нексиянын баасы канча? 2006-жылы чыгарылган. 180 000, а? Кеми бар. Мынакей, көрдүңүздөр. Ол жерде Kia Шумабы? 2006 дейт. 160 миң сурап атыптыр, 52 менен 16 46 36. А обмен кандай нерсеге бар? Бул Kia не деген болуп калат эле? Седан ошондой. Седан? Мен дагы кече алдым машинанычы. А, кечеби? Жакшы. Болду. Базарыңыз берсин, а? Мынакей. Баасы бар, эси бар унааларды мен силерге тартамын. Кээ бирөө тарт дейт, кээ бирөө тартпа деп коет, туура түшүнөсүздөр. Мына жерде Opel Vectra 150 миң сом сурап атыптыр. 93-жылкы, эки байланыш, бир байланыш номер турат мына. Шашпай пауза кылып туруп көрсөңүздөр болот. Мынакей. Opel Vectra. Мына жерде Getz турат. 2005 жылы чыгарылыптыр, 0220 менен 29 65 04 деген номер. Баасы канча? 400 кеми бар. 400 кеми бар буюрса. Аалам кабар деген. Ооба. Аалам кабар. Мынакей. Ал жерде 210 турат, туугандар. Жол жээгиндеги 210. Сырт жагында бир аз иштери бар. Мунун баасы канча экен, ака? 97-жылкы дейт. 0502 менен 60 70 50 деген номер. 300бү? 300 кеми бар, а? Болду, базарыңыз берсин. Эми болсо бул жака чыгабыз. Туугандар, Ошто бул биздин салтыбыз, туура түшүнөсүздөр, баасы жазыла бербейт. Мына жерде бир 07 турат, сатылган окшойт. 07 сатылыппы же? Сатылыппы? Баасы канча экен мунун? 150 кеми бар. Жылы канча? 2008 дейт. 704 менен 57 52, а? 14 56 менен 10 10 41. Болду, базарыңыз берсин. Бул 31 канча болуп калат эле? 31 10, а? А, машалла. Баасы канча экен баасы? 130 кеми бар. 2003-жылкы дейт. Байланыш номери 706 менен 07 канча жок? 706, а? 700 менен 607. 607, 678. Жакшы. Жакыны канча? Жакыны баасы? 120, 110. Болду. 110го берип берет, туугандар. Көрүп турасыздар. Бул жака жылабыз. Ой. Ал жерде бир 07 турат, туугандар. Сырт жагында иштери бар. Машинаны канчага сатып беребиз, ага? 2010 дейт го, 56 менен 95 19 95. Баасы канча? 100. Мынакей, туугандар. 07. Баасы жок. Ассаламу алейкум. 150 миң кем болобу, ака, бунун? 59 менен 43 77 43. 2007 дейт. 1.6. Мотор кандай, ака, бунун? Донс мотор. Болду. Донс мотор. Ал жерде. Болду. Түшүнүктүү. Уялып атат ээси. Туура түшүнөбүз. Туугандар, мына ушундай. Мынакей. Нексияны көрсөтөйүнбү? Баасы жок экен да, баасы. 124. 89-жылы чыгарган, 507 менен 26 92 34 деген ээсинин байланыш номери. Ээсинин баасын билейин десем, ээси уктап атыптыр. Бул Пассаттын баасы канча экен? 150 сурап атыптыр. 150дөн эми болуш баасы канча экен, а? 89-жыл дейт, обмен бар экен. 97 менен 20, а 206 209 деген ээсинин номери. Кандай десек, обмен бар экен. Көрөбүз, а? Болду. Обмен жолу бар. Пассатты мынакей сурадыңыздар. Баасын дагы көрдүңүздөр. Сен өтө эле кымбат айтып. 07 сатылды ака? Канчада алыптыр баасы? А, ээси жок экен. Болду. Ал жерлерде иштер бар экен. Жок. Аалам кабар деген. Чыгасыздар, жазсаңыздар эле. Мына ал жерде бир Авента турат. Авента 2001-жылы чыгарылган. Байланыш номери 52 менен 14 41 81. Баасы 330 миң сурап атыптыр. Коробка автомат. 200 миң дейт, но Матизди туугандар. 550 менен 00 01 86 деген 2006-жылы чыгарылган, Өзбекстан. Матиз бир канчага баасы? Баасын айтып коем. Албай атамын. 150? 170. Болду. Өзүн албай эле коелу, туура түшүнөсүздөр. 170 миң сом экен. Ниван баасы канча экен, аба? 280 миң кеми бар дейт мына. А? Болду. 280 миң кеми бар дейт. Кагазы көрсөтөйүнчү, мына алып кое берейинби? Мынакей туугандар, 0775 менен 01 46 01, 2002-жылы чыгарылган, 1.6 болот. Баасы жакыны канча эми, ака? 260 жакыны. Баары жакшы. Ичин бир көрсөтүп коеюн, а? 260 дейт туугандар. Нива дедиңиздер, мынакей Нива. Арт жагынан көрсөтүп койдук. Болду, ака, базарыңыз берсин. А, подогрев сиденья барбы? Не деген машина болуп калат эле, ака, бул? А, Legacy, а? Subaru Legacy дейт. Көрсөтөйүнчү, 96-жылы чыгарылган, 2.2. Байланыш номери 2 номер турат туугандар, шашпай пауза кылып туруп көрүп алсаңыздар болот. Баасы канча эми жакыны? 260 кеми бар. Түшүп беребиз. Коробка механика болду. Соодалашкандарга буюрса түшүп беребиз дейт туугандар. Subaru Legacy. Подогрев сиденья бар экен туугандар. Мынакей. Арт жагын бир сыйра көрсөтүп берейин. Болду, ака, буюрса чалып байланышып көрөбүз. Мынакей арт жагын да көрсөтөлү. Багажы чоң экен мына. 260 кеми бар дедиңиз, а? Кеми бар, жакшы. Аха. А, үстүндө мына ушундай люк дагы бар экен. Болду, ака. Базарыңыз берсин. Болду. Алды жака жылайлычы. Ланос канча экен, ака, баасы? 180. Колго тиер баасычы? Колго тиер баасы 160 болсо бере беребиз. 90 менен, а, байланыш номериңиз 84 85 84. Жылы 2008. Донус моторбу? Простой. А, простойбу? Простой туугандар. Болду, ака, базарыңыз берсин. Баасы канча баасы? 170. Nexia 1. Азыр ала. 2004 же 5 экен, а? 1.5. 57 менен 37 91 61. Nexia 1. Баасын уктуңуздар. Канча ака бул Матиз? 250. Боло берет. 2009 экен, а жылы? 709 менен 74 00 04. Өзбекстан, а? Өзбекстанбы? А, Өзбекстан экен, а? Болду. Болду, болду. Кайсы менен чыгат? Аалам кабар деген ака. Мынакей, туугандар. Сиздерге колубуздан келишинче мына ушул жол жээгиндеги унааларды көрсөтүп бердик. Андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар. Буюрса, сиздерге ниетибизди алдыда чоң чоң кызматтарыбызды кылабыз деп жүрөбүз. Андыктан ар дайым бизди колдоп коюңуздар. Лайктан тарс этип басып коесуз, туугандар, колдоо иретинде.